Чуйде мал урулука шектүү жаран кармалды. Бул туурасында Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка караганда ушул жылдын 28 октябрь күнү Аламүлүн райондук Ички иштер башкармалыгына Койташ айылынын 64 жаштагы тургуну арызы менен кайрылган. Ал арызында 27 октябрь күнү короосунан бир баш ири мүйүздүү бодо малы жоголгондугун билдирип, уурдап кеткен белгисиз адамдарга карата тиешелүү чараларды көрүп берүүлөрүн суранган. Ошто тазалыктын кызматкерлери үчүн мончо жана атайын техника үчүн уна жуучу жай ачылат. Аталган ишканадан билдиришкендей, курулуш иштери жай айында башталып, учурда имараттын 90% бүтүп калды. Ал ноябрдын орто ченинде колдонууга берилет. Шаар аралап таштанды чогулткан унаалар жагымсыз жагдайды жаратып келген. Андыктан мончо жана атайын техниканын жуучу жай куруу чечими кабыл алынган. Кыргыз-казак чегарасынан өтө албай калган 60 жакын жүк ташуучу уна ак жол чегара бекетине жакын жерде токтоп турат. Кербендин узундугу дээрлик 3 чакырымга чейин жетет. Айта кетсек, кыргыз-казак чегарасындагы тоскоолдуктар 10 октябрда жаралып, ошол күндөн бери бир канча оор жүк ташуучу уналар жүк алып өтө албай кезекте турат. Өкмөт башчы Сапар Исаков 18 октябрда Астанага барып, эки тараптуу сүйлөшүү жүргүзгөндөн кийин жүргүнчүлөргө жол ачылып, бирок жүк алып өтүү маселеси чечилген эмес. Кечээ Ереван шаарында Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин алкагында маселени чечүү үчүн иштелип чыккан жол картага кол коюлмак, бирок Казакстандын өкмөт башчысы Бакытжан Сагентаев кол коюудан баш тартып койгон. Кыргызстандын президентин шайлоо өнөктүгүнө 500 миллион сомдон ашуун каражат сарпталды. Бул туурасында кечээ БШКнын жыйынында белгилүү болду. Маалыматка караганда шайлоону өткөрүүнүн жалпы суммасы 671 миллион сомду түзгөн. Анын ичинен 539 миллион сом биринчи турга каралган, ал эми экинчи тур үчүн 132 миллион 49 миң сом бөлүнгөн. БШКнын маалыматы боюнча шайлоонун биринчи турун өткөрүүдөн 35-40 миллион сом үнөмдөлгөн. Ал эми экинчи турга бөлүнүп коюлган акчаны кошкондо өлкө бюджетине 170 миллион сом кайтарылган. Эске сала кетсек, Кыргызстандын президентин шайлоо 15 октябрь күнү өткөрүлгөн. Нарында өз алдынча көмүр касып жаткан жаранды шахта басып каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка караганда кечээ күнү Минкуш айылынын Акулак тилкесиндеги шахтада өз алдынча көмүр касып жаткан бир адамды басып калган. Ал 1956 жылы туулган Минкуш айылынын тургуну болчу. Издеп куткаруу иштерин жүргүзүү үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 2 куткаруучусу жана жергиликтүү тургундардан 15 адам тартылган. Кечээ кечки саат 8:00 чамасында 15 метр тереңдикте шахта урап басып калган адамдын жансыз денеси чыгарылып, милиция кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.